Абу Хурайра айтат: бир адам эч жакшылык кылбаптыр, өмүрү только жамандык менен өтүптүр, жыргатпаптыр эч кимди. Анан өлүп атып, балдарын чакырып, осуят кылыптыр: «Балдарым, мени өлгөндө мен өрттөгүлө, өрттөп, күлүмүн жарымын кургакка сепкиле, жарымын деңизге чачкыла, көмбөгүлө бир жерге. Анткени эгерде Кудай Таалам азап бергенге кадыр болуп кала турган болсо, анда менден башка бирөөгө чоңураак азап бериши мүмкүн эмес, азаптын баары эле меники болуп калат». Өзүнүн күнөөсүн өзү билет. Ошон үчүн мени өрттөгүлө, өрттөп, күлүм экиге бөлүп, бирин деңизге чачып, бирин кургак жака чачып бергиле. Эгер Кудай Таалам топтоп кадыр болуп азаптай турган болсо, анда эң чоң азап мага тиет деп ушинтти өлдү дейт. Өрттөп чачты балдары дейт. Жанагы Индиядагы өрттөгөн ушундан калса керек менимче, ушул окшош этикаттар бар да эми ар кандай. Анан өлгөндөн кийин Кудай Таалам деңиздегисин дагы чогултту, кургактагысын чогултуп, буйрук берди.